Менин мекеним Кыргызстан. Кыргызстан — бул менин киндик кан тамган жерим. Мекенибиздин тоолору бийик, суулары тунук, абасы болсо таптаза, жаратылыштын кооздугу башкача. Мен үчүн мекенимдин ар бир ташы ыйык. Мекеним Кыргызстан. Мен мекенимди сүйөмүн жана коргоймун. Сүйүктүү Кыргызстанымды эч убакта башка өлкөгө алмаштырбаймын. Ооба, окуучу балдарым, мен силерди келечекте ат үстүндө кылыч шилтеп, от кечип, элин коргогон жигиттердин арасынан көрөмүн. Ал эми, окуучу кыздарым, силер болсо сайма сайып, килем согуп, тон тиккен наздуу жана намыстуу кыздардын арасында барсыңар деп ишенемин.